Ачып коебуз, урматтуу колдоочулар. Кызыл Кыя шаарынан келген Алмаз деген жигитке сөз беребиз. Элим, азыр бир окуяны айтып бергим келип атат да. Негизичи, адилеттүү ажонун доорунда болгон окуя. Бир мусапир болуптур. Ал соодагер болуп, борборго аттанат. Ошол борборго аттанып, борборго жеткенде бир аз эс алайын деп уктап калат. Уктап калганда анын аты өзгөн бир огородуна кирип кетет. Ойгонсо, бирөөнүн огородунун аты жүрөт. Ошол огороддун ээси бир абышка колго таш алат да, анын атына бир ыргытат, башына тийип өлүп калат. Анан ошол мусапир ачуусу келип, ал да колуна таш алып, ошол абышкага таш ыргытат, ал да өлүп калат. Аныкей өлгөн эки уул ошол мусапирди кармап, ажого алып келет. «Эй, ажо, менин атам өлүп калды, бунун айынан адилеттүү чечим чыгар», — дейт. Ошондо ажо сурайт: «Эмне болду, сенден угайын». Мусапир айтат: «Мен ошол соодагермин, ошондой чыктым, уктап калып турсам, атым ошол огороддо жүрөт экен, ошол абышка ташты ыргытты, атым өлүп калды. Жаным кейип, мен дагы жаным кейип, ачуум чыгып, ташты алдым дагы, ага ыргыттым», — дейт. «Ал да өлүп калды», — дейт. «А, — дейт, — өлүмдүн жазасы өлүм, сени дарга асабыз», — дейт. «Токто, менин бала чакам бар». «Макул, ассаңар аскыла, мен үйгө барайын, бала чакама айтып келейин, алар билбейт», — дейт. «Андай болбойт, бир гана жол бар: сен ортомчу дайындашың керек, ортомчу болуш керек». Элдин арасынан бирөө чыгат: «Мен ортомчу болом», — дейт. «Макул». Аны жөнөтөт. 3 күндөн кийин ошол учурда келип кал дейт. Бир күн өтөт, 2 күн өтөт, 3 күн өтөт, дарек жок, андан кабар жок. Эми жана ортомчуну асайын деп атканда, те алыстан үн угулат: «Токтогула, токтогула, мен келдим», — дейт. Караса, ошол мусапир келип аткан болот. Анан келет дагы, дарга асылайын дегенде ажо чыгат: «Токто, мен сага суроом бар. Сен кетип атканда сенин атыңды сурадыкпы?» — дейт. «Жок». «Дарегиңди сурадыкпы?» — дейт. «Жок». «А сен атыңды, дарегиңди сурабасак, келбей деле койсоң болот эми, эмнеге келдиң?» — дейт. «Биздин балдарыбыз келип, биздин ата бабаларыбыз сөздө турбайт эле деп айтпасын деп келдим», — дейт. Ошондо ортомчу чыгат. Эй, ортомчу, падыша ортомчуга суроо берет: «Эй, сен муну тааныйсыңбы?» — дейт. «Жок». «Тууганың болобу?» «Жок». «Уруңдан болобу?» «Жок». «Анан эмнеге ортомчу болдуң?» — дейт. «Балдарыбыз, келечекте балдарыбыз келип, биздин ата бабалар бири бирине ишенишпейт эле, ошондой сөз сүйлөбөсүн деп ортомчу болдум», — дейт. Ошондо жана абышкан эки уул чыгат: «Биз бул адамды кечирдик», — дейт. «Эмнеге?» — дегенде, «Келечекте балдарыбыз келип, биздин ата бабалар бири бирин кечиришпейт эле, ташбор эле деп айтпасын деп кечириштим», — дейт. Эй, урматтуу бийлик, судья, соттор, келечекте биздин балдарыбыз келип, биздин ата бабалар бири бирине ошондой уурулук кылып, адилетсиздик кылып, камашып, башка нерсе болуп, четтетип, ошондой сөзгө калбаш үчүн келгиле, азыр адилеттүү чечим чыгаралы. Биздин дагы балдарыбыз келип, эгерде адилеттүү чечим чыкпасачы, балдарыбыз келип, биздин ата бабалар коркок эле, үйдө отурушат эле дебесин деп чыктык, туурабы? Акырга чейин күрөшөбүз. Бир гана суранарым, туура, азыр соттун алдыдабыз, эртең жараткан Алланын сотуна барабыз, ошондо башкача болбосун. Айтайын дегеним ошол. Рахмат, рахмат, рахмат. Мына кыргыздын очу куру эмес, мына ушундай жаштар бар.